Так, туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге дагы үч баш козу кочкорду көрсөтөбүз. Биз учурда Кара Балтадабыз. Мынау үч баш козу кочкорду кимдер алам дегендер болсо, бир четтен көрүп алыңыздар. Сиздер биринчи мына тунук турганда кебетелерин бир четтен көрүп, карап алыңыздар. Үч баш козу кочкор. Мыналардын азыр линияларын тааныштырып, андан кийин бааларын айтабыз. Биринчи козулар боюнча жекече маалыматты берип кетейин. Үч баш козу. Алманы көчөттү тиштеп аткан козунан баштайлы. Шеп, бул канча айлык козу, линиясы эмне мунун? 7 ай болду буга. 7 ай, э? Бул линиясы Герместин атасынын балдары да. Баягы Герместин атасынын балдары, э? Ооба, Герместин атасынын бала. Кара Балтада турат эле, э? Ооба. Ылдыйкы зонада. Ал кишинин атын билбейм, бирок бир улуураак кишиде турат. Ошо Герместин атасынын балдары. Азыр мына ары карап басып кыймылдаган козу кочкор болуп калат. Жанатан бери көрсөтүп атканыбыз экөөсү ошондон, э? Ошо. Ооба, ушул арттагы экөө ошонуку. Арттагы мына экөө Герместин. Ошонуку, Герместин баласы. Анан мынау үчүнчү кайсы мынау? Бул Кривоножканын баласы бул. Кулагы узун козу экен. Кривоножка, Корабльдин баласы, өлгөн Кривоножка. Бирок Корабльдин эң акыркы балдарынан эле. Мына ошо Корабльдин түздөн түз неберелери. Мынау алдыдагы Корабльдин небереси экен, аркадагы Герместин атасынын балдары. Эми Герместин атасы дагы улуу кочкор, жашы. Ошонун балдарынан экен. Бир четтен көрүп алыңыздар. Айбек, Канча айлык дедиңиз баарыны? Үчөө тең 7 айлыктар. Үчөө тең 7 айлыктар, э? Мына, көрүп алыңыздар, үчөө тең 7 айлыктар, 7ден 8ге өтүп атса керек. Ооба. Мына үч баш, бир четтен көрүп алыңыздар. Эми акырын бааларына келебиз, туугандар. Так, мынау Кривоножка канча болот? Эки Герместин балдары канча болот, Герместин атасынын балдары? Кривоножканы 70 000 деп койдум. Ал тигил экөө болсо 55тен. Мына 70 000 арттагы козу кочкор, тигилер 55 000. Эми куйруктарды бир четтен көрүңүздөр, баш, кулак баштарды көрүңүздөр. Үчөө тең мындай рыжий, светло рыжий, ачык өңдөгү козулар. Анан мынау Кривоножканын баласындагы кулактары узун, белдери узун экен, бойлору дагы экөөсүнөн бир аз узунураак. Өзүңүздөр бир четтен көрдүңүздөр, кулактарынын формасы дагы жакшы. Буюрса, мына ушул козу кочкорлор, туугандар. Бери тосуп коюңуздар, эми баскандарын мына көрөлү. Мен өзүм айдап көрсөтөйүн сиздерге. Мына ушу үч баш козу кочкор. Дарегин бир ирет кайталайм. Мынау козу кочкор 70 000 сом дедиңизби? Ооба, 70. Аркы экөөсү 55 000 сомдон. Кара Балтада экран астындагы номерлерге чалып байланыша бересиздер.